Ошону да колдонуп отурган акыркы талаптарга Дароо эле биринчи этажда экен да залыңар, эң жакшы да ушул. Аралап жүрүп отуруп. Ушул жерде 204 орундуу конференция залыбызда имамдарды жана башка биздин мамлекеттик кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу курстарын уюштурсак болот. Биз экраныбыз менен чет өлкөлүк өнөктөштөрүбүзгө байланыша алабыз, онлайн сабактарды уюштурганга да мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бул жерде биз негизи чоң конференция зал менен биргеликте ден соолукту чыңдоо борборун дагы койдук. Дин менен алектенгендерди, имамдардын дагы ден соолугуна, окууга кабыл алып атканда ден соолугуна кам көрүү, ошондой эле өтө керектүү учурларда аларга жардам көрсөтүү максатында ушундай жарык. Сиз өзүңүз билимиңиз жогорубу, врачсызбы же Медсестра? Жана магистратура бул жерде биздин азырынча чыккан кезекти. Кош келдиңиз. Бакалавр студенттерибиз, быйыл 2025-2026 окуу жылына жаңы кабыл алган студенттерибиз. Биздин китепканабыздын жалпы фонду 5600 азырынча. Электрондук китепканабыз дагы бар. Бул жерде бакалавр студенттерибизге окутулган кыргыз тилинде теологиялык багыттагы китептерибиз, андан сырткары англис, араб жана орус тилиндерде булактарыбыз бар. Азыркы учурда араб тилинен сабак өтүлүп жатат. Биздин жеке Саламатсыңар. Быйылкы окуу жылына кабыл алынган студенттер менен биргеликте араб алфавитинен. Жакшы, сиз окутуп атасызбы? Ооба. Каяктан окуп келдиңиз эле өзүңүз? Кыргызстан ислам университетинен. А, ислам университети. Кимден башкарат эле? Абдышүкүр ажы. Канча жыл окудуңуз? 5 жыл. 5 жыл. Бүтүп чыктыңыз, э? Биринчи курстан бешинчи. А, жакшы. Билимиңиз жакшы. Ал спорт залыбызда, буюрса, бул жака келген квалификациясын жогорулата турган имамдарга дагы жакшы шарттар түзүлгөн. Кезектешип студенттерибизге, магистранттарыбызга күндөрдү бөлүп беребиз. Андан сырткары эми негизи биз ушул диний кызматкерлер менен көбүрөөк Немелер да бар экен, э? Ооба, жайыкта. Жалпы аянты эки тайм. Волейбол спорт комплексибиз дагы бар. Спорт баарыбызга керек. Дин чөйрөсүндө, мамлекеттин жаштарга, кичине футбол ойноо болуп калат экен, бир аз тартып калат экен мини футбол. Мини футбол ылайыкташтырылган, бул өзгөчө ушул баскетбол. Баскетбол анан волейбол. Мүмкүнчүлүктөрүн дагы карап, бизде ошол чет жакадан келген студенттерибизге жатакана шарттары менен биргеликте ушул ашкананы түзүп бергенбиз. Азыр дагы сөз үстүндө дагы сүйлөшкөндө, ошол имамдардын квалификациясын жогорулатууда биздин өзгөчө мамлекеттик агенттиктин дагы ордун баса белгилеп кетиш керек. Бул жак 60 орундуу студенттерибиз. Саламатсыңар. Бизде ар бир тамактын менюсу бир жумага бир түзүлөт. Анан биз ошол студенттерибизге үч маал тамакты ушундай беребиз. Бул эртең мененки тамагы, бул түшкү тамагы, бул кечки тамагы болуп, үч маал тамак менен камсыздалган. Жакшы, бүт оборудованияңар жаңы экен да? Жаңы, булар баары жетиштүү. Жетишпей калбай элесиңерби 100дөн ашык студентке? Толук зал. Алты. Эки повар, эки жардамчы повар, эки тазалоочу. Ийгилик, жакшы. Имамдарды алып келип. Окута берсе болот. Эң туура да ошол, имамдарды окутуш керек да биринчи кезекте. Жатакана 204 кишиге ыңгайлаштырылган. Бул жакта дагы баардык шарттары бар, таза. Бул кечки тамагына жардам берүүчү кеттер. А бул жатакана? Жатакана студенттерибиздин бөлмөсү. Алты киши экен да? Алты кишиден. Бул жерде ошол студенттер эс алат. Студенттер эч кандай китептерин, башка булактарын алып келбейт бул жерге. Только эс алуу. Эс алууга келишет, анткени алар өздөрүнүн корпустарында бүт буюмдарын калтырып келет. Мейлиңиз. Thank you very much. Чоң рахмат дагы бир жолу. خيرا مرة ثانية، وإن شاء الله أن المركز يكون داعم للمنطقة كلها. Академия өлкөгө кызмат кылган болсун. Рахмат, менин коллегам салам айта барыңыз менден. لنظيري فخامة الرئيس سلم نوصل عليه. إن شاء الله، شكرا جزيلا. Лондон жолугабыз буюрса. شكرا. سنلتقي في الأمم المتحدة. إن شاء الله، إن شاء الله، شكرا جزيلا. چоң рахмат. شكرا. چоң рахмат. تشرفنا، شكرا. Сиздерге да рахмат чоң. شكرا. Ийгилик, жакшы.